Соңку 2-3 күндөн бери Борбор каладагы базарларда кум шекердин тартыштыгы жаралганы байкалган. Суроо талап көп болгон ак канттын баасы дароо эле 25 сомго чейин көтөрүлгөнгө жетишти. Учурда шаардагы ири соода түйүндөрдө базарга салыштырмалуу кум шекер 10-15 сомго арзан сатылууда. Шекердин килограммы 79 сом болгону менен кардар 1 килограммдан ашык ала албайт. Кардарлар чектөөгө нааразы болуп, азык-түлүктүн тартыштыгына кооптонуп жатканын айтууда. Не дейбиз, сахар кымбаттаган, бул доллар көтөрүлгөндө бир кымбаттады. Анан эми азыр кайра доллар түшпөгөнү бир чатак болуп атат. И плюс 1 килограмм эмнеге жетмек? Мен 5 балалуу, бир үйдө 1 килограмм сахар эч нерсе жетпейт. Каждый день эле келе берген неудобно болот. Андан көрө 100 сом төлөп мен базардан 5 килограмм сразу сатып алып койгон мага выгодно болот. Возможно, ограничение кылган туура эмес болот. Хотя бир кишиге 5 килограмм кылып койсо, бир жумага же 10 күнгө жетет ошол нерсе. Анан мынерде талпа болбойт. Nimaga ko'tarilyapti? Bizda pensioner bolalilarga ko'tarilmagani yaxshi edi. Xalqimizga ham yaxshi bo'lardi ko'tarilmasa. Asha 1 kilodan berib tursanglar, haftasiga 1 kilo asha 60 so'm. Yaxshi, arzon edi. Соода борбордун жетекчиси кум шекер 2 күндөн бери жок болгонун айтат. Эртең менен гана сатыкка чыккандан кийин атайын чектөө киргизилген. Бул чектөө ортомчулар арзан алып, чакан дүкөндө кымбат коюп сатууга жол бербөө максаты менен түшүндүрдү. Каладагы эң ири соода түйүндүн кампасында канттын кору жетиштүү түшкөнүн билдирди. Сахар 2 күн жок болду. Азыр сахар кечегинде келген үчүн бизде баасы 79 сом болду. Будан башта 69дан болчу Globus картасы менен. 79 менен Globus карта менен гана 79'dan алат. Ограничение 1 килограмм. Картасыз 89'dan алышат. Базар басынын мындай туруксуздугун соодагерлер дүң баада саткан ишкерлерден кымбат алып жаткандары менен байланыштырууда. Ошондой эле сатуучулар күнүмдүк турмушка керектүү болгон азык-түлүктөрдүн баасына эл дүрбөлөңгө бат түшүү менен кескин кымбатташына жол ачып жатканын жашырышкан жок. Март айынын башында доллардын куну менен кум шекер 105 сомго чейин жоорулаган. Кийин 66-69 сомго түшүп турукташып калган. Бүгүнкү күндө баанын өсүшү менен айрым чекени саткан соодагерлер кум шекерди сатыкка чыгара албай калышкан. 110'dan 105'e çıqqan o. Мындай колдон колго өтүп отуруп бизге келгенче ушундай болот. Анан кайра бир алтын түштү. Түшкөндөн кийин кайра дагы кымбаттап атат. Азыр дагычы сатуучуларга деле кыйын. Биз мисал үчүн ала албайбыз азыр. Биз алгандын өзүндө азыр 97-95 болуп аткандын өзүндө сатышыбыз кыйын. Эл аны көтөрбөйт, элде акча жок. Кыям кайнатып алайын дейт, кышкыга кичине запас кылат. Ошого элге деле кыйын болуп атат. Өзүбүзгө деле кыйын болуп атат. Сатуучу бизге деле кыйын балам. Анан азыр 89 оптумда болуп атат. Биз келип 95 десек ошону албай эле кетип атышат. Көпчүлүкчү бардыгы эле азыр кымбатчылык. Жашоо күндөн-күнгө оор. Мындай караганда элдин жашоосу өтө кыйын. Биз деле үйдө жата бермекпиз. Ушу жашта. Не кылабыз, кымбатчылык пенсия жетпейт. Базарга келгендердин баары баалардын жогорулап кетүүсүн туура эмес көрүп, болушунча арзан баада алуу аракетин көрүшүүдө. Ошол эле учурда кум шекерге коюлган бааларга нааразы. Мисалга алганда да 5 балаң эртең менен 1 килограмм сатсаң кечке чейин түгөнөт да. 90 сомдук шекер бир күнгө зорго эле жетип атат. 3 мал, 4 мал ичип аткан болсо. Анан тем более азыр варенье мезгилинде мен шекердин 90 сомдон пасаят дегене ишенбейм да. Ким билет эми дагы өкмөт кандай чечим чыгарат. Пенсиябыз 3000 сом, шекерибиз 90 сом, этибиз 520 сом. Кум шекер бар дүрбөлөңгө түшүүгө негиз жок экенин Айыл чарба министрлиги кабарлады. Ош шаардык антимонополияга каршы күрөшүү кызматы кум шекердин баасынын кескин көтөрүлүшү убактылуу экенин билдирди. Кыргызстандагы кант заводдору ички чийки зат түгөнгөндүгүнө байланыштуу 5-6 күн иштебей калган. Азыркы учурда чийки зат чет мамлекеттерден алынып келинип, заводдор өз калыбына түшкөнүн кошумчалады. 1200 тонна сахар келген. Мындай айтканда сахардын запасы достаточный количество бар десек болот да. Андан тышкары Кайындын кант заводуна тростниковый сырье келген. Аз күндүн ичинде ал дагы бүт шаарларга келе баштайт. Казакстанга алып чыгуу көбөйүп кеткендиктен бааны көтөрүлүүгө жол берилип калды. Бирок азыркы күндө сахар бардыгына жетиштүү деп айтсак болот.
Кыргызстанга жылына 120 000 тоннадай кум шекер керектелет. Эсептөөлөр боюнча ата мекендик өндүрүштөгү 8 гектардан 50-60 тонна кум шекер алынат. Орусиядан 105 000 тоннага квота алынган. Быйылкы жылга жалпы жонунан 170 000 тонна кум шекер боло тургандыгын тийиштүү кызматтар билдирген. Кыргызстанда кум шекердин тартыштыгы жана анын баасынын кескин кымбаттап кетишине байланыштуу экспортко убактылуу чектөө киргизилиши күтүлүүдө. Ал эми коңшу Казак өлкөсүндө кум шекер тартыштыгы калктын калың катмарынын нараазычылыгын жаратууда. Абдумалик Базарбаев, Филимон Акбаев, Ош ТВ.